Ассаламу алейкум, кыргыз элим! Мына бул жерге бүгүнкү күндө үч өлкөнүн эли чогулуп отурат. Бул жерде Казакстандан жана Кыргызстандын жана Өзбекстандын кой сүйүүчү, кой багуучулары чогулуп, бүгүнкү күндө кыргыздар мынакей жакшынакай сый урматка чакырып, казак Бир менен өзбек Бир тууганды сыйлап отурабыз. Бул жерде жалаң кой багуучулар, койчуларды кыска айтып койсом туура болот.